Sokuluk rayonunun turgunu Talant Surakmatov dıykan çarbağı ötkündün beri uy bağı menen alektinet. Tubar uylarda jasalma jolu menen uruktandıru boyunca jaŋılıkты ugaar menen bir jıl murda et bagıtındagı jana süt bagıtındagı delgen uruktardan alıp uyların jasalma uruktandırıp körgön. Selekcia degende men ukkanbız da. Ошондон баштап көрөл дедик кандай экен, результаты кандай болот деп. Мына результатын көрүп атасыңар, мына 3 айлык кара торпок. Энеси ар жагында турганы. Бирөөсү те ар жакта тигиники. Ошондо өкөнү 3 ай, бирөөнү 3 ай, бирөөнү 2 ай. Результат буйурса жакшы эле, эмдиги жылдагы иштеринде барганда кандай болорун эмди жыл көрөбүз. Мындай демилге 3 жыл мурда башталып, айыл чарба министрлиги тарабынан элита деп аталган асыл тукум станциясы түзүлгөн. Мына бул Америкадан алынып келинген букалар ошол кезде 5-6 айлык торпоктор болчу. Учурда ар бири 1 тоннадан ашык салмакты түзүп, бир жылда 20 миңге чейин урук берип жатат. Буларга жем чөптөн тышкары дагы жумуртка да берилет. Андан тышкары жашылчалардан беребиз, бул сабиз, ашкабак, кызылча беребиз. Андан тышкары балыктын майынан беребиз, дагы башка витаминдерди беребиз. Анын бардыгы эмне үчүн? Анын бардыгы сапаттуу урук алуу үчүн керектүү витаминдерди беребиз. Ошондуктан буларга мындайча айтканда жакшы шартта жана жакшы эмеде багылып турушат. Алынган уруктардын сапатын аныктоочу бул жабдыктар Германиядан алынып келинген. Алгач уруктар текшерилгенден кийин курамына күчтөндүрүүчү кошулмалар кошулат дагы атайын идиштерге салынып, -196 градусту түскөн сандыкчаларда сакталат. Эгер сактоо туура жана так болсо, мөөнөтүнө карабай каалаган учурда алып колдонууга жарай берет. Современный бул оборудование келген, немецкий оборудование. Бундан мурун гранул түрүндө жазачубуз, азыр болсо мовреки пайеткага салып, пайетка менен алып текшерилет берилген. Дагы бир жолу текшерип, анан кийин глубокий заморозкага кетет. Ошол заморозкадан кийин анан кийин республика таратабыз. Ала Тоо, Швиц, Симментал жана эт багытындагы Абердин Ангус деп аталган породадагы асыл тукум букалардан алынган уруктар жыл башында пилоттук деп аталган айылдарга 100 сомдон таратылган болчу. Бирок бара-бара ага кызыккандар көбөйүп, учурда жер-жерлерде 400'дөн ашык уруктандыруу бөлүмдөрү ачылды. 28 айылдарда пилоттук деп өзгөчө эмелерди тандап алдык. Ошолорго атайын биринчиден жеңилдик берип атабыз ошол айыл өкмөттөргөчү, урукту арзандатып 100 сомдон болуп башкаларга 150'ден берип атсак, азотун дагы арзандатып берип атабыз. Экинчиден 2 айда бир өзүбүз урукту алып барып жеткирип берип атабыз. Мындай иштердин бардыгы өкмөттүн Кыргызстандын пилоттук айыл аймактарындагы тубар уйларды жасалма жолу менен уруктандыруу жана айылдык товар өндүрүүчүлөрдү жогорку сапаттагы асыл тукум уруктар менен камсыз кылуу жөнүндө буйругунун негизинде ишке ашырылууда. Айжан Омолдошова, Нуркамил Асанов, Коомдук Биринчи канал.